Шагы илген мөмөсү көп дарактайсың, эч кири жок таптаза бир барактайсың. Күлүп жайнап, эркелетип, мээрим төгүп, окуучуңду өз балаңдай ардактайсың. Мугалимим, жүрөгүңүз абдан кенен, эркелетип, жылуу жумшак сөздөр менен баштан сылап, кызым деп мээрим төккөн эжагайым, экинчи ата энемсиң. Адам бол деп жакшы сөзүн айтып келген, эч чарчабай, чалыкпай да билим берген эжагайым, арбаккан болсун, келечекте акылдуу инсан болгун деген. Бүт ааламды акылыңда алып келген, көптү үйрөтүп, дүйнө эшигин ачып берген эжагайым, арыбакты аман болсун, келечекте чубагың кыздай болгун деген. Рахмат сизге, эжеке, бай баарына. Эки алсам ыйла челем тарына. Билбептермин, ошол кезде жаш элем, жакшы оку деп күнүгө айтканыңызда. Рахмат сизге, эжеке, бай баарына. Эки алсам ыйла челем тарына. Билбептермин, ошол кезде жаш элем, жакшы оку деп күнүгө айтканыңызда. Өтсө да канча убакыт, унутпайсың турабыз тарбия таалим окуткан эжеке, таазим кылабыз. Рахмат сизге, эжеке, бай баарына. Эки алсам ыйла челем тарына. Билбептермин, ошол кезде жаш элем, жакшы оку деп күнүгө айтканыңызда. Рахмат сизге, эжеке, бай баарына. Эки алсам ыйла челем тарына. Билбептермин, ошол кезде жаш элем, жакшы оку деп күнүгө.